Ооба, ассалам алейкум, ооба. Бул тойлор кулдук болсун, кепканы сал көтөрүп коюң. Бул кандай той берип атасыз? Бул көп болду укканыбызга, бир ай болду укканыбызга, улак болот экен деп. Эми бул менин бир жашымдагы эле бир ниетим эле. Менин уулум, билесиңер, Кыялбек. Кыялбек Жуматаев деп, Жалал Абад областынын сборный командасында 5-5те да ойнойт, улак чаап жүрөт. Ооба. Анан аламан улак чабат. Анан бир ниет кылып, ушул неберели болуп той берейин деп, ушул балага бир элден бата алып берейин деп ниет кылдым эле. Ошол бүгүн, ушу бүгүнкү күн болуп өтүп атат. Эми көрүп атасыңар, улак нерсе кандай болуп атат, өзүңөр көрүп атасыңар. Жакшы өтсүн деп, элден бата алып берели деген ниет. Бул кыргыздын ушундай салты. Бул кыргыз өзүнүн салтын жоготпогондо, каада салтын жоготпогондо, үрп адатын жоготпогондо, кыргыз боюнча калат. Анан ошол ниеттен кыргыз бекеринен бата берип, бата менен эр көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деген макалдарды айткан эмес. Кыргыз эң улуу эл. Ошон үчүн кыргыздын каада салтын унутпай, кыргыздын үрп адатын, кыргыздын улуттук оюндарын унутпай, кыргыздын баардык кылып аткан салттарына биз ошо баш ийип туруп, ошону өткөрүшүбүз керек да. Мен ошол нерсе менен уулума бата алып берейин деп ниет кылдым эле, ушул өткөрүп атам. Кудайга шүгүр, тынч өтсүн. Ушул уулум дагы бала чакалуу болуп, көп балалуу болуп, элдин астында болуп, бийик болуп, ден соолугу чың болуп, өмүрү узун болуп, ушу элдин астында жаркырап, жайнап, күлүп жүрө берсин. Амин, Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин, а элдин берген дубалары дагы баары кабыл болсун, а өзүңүз дагы оорубаңыз, сыркабаңыз, ушинтип элдин алдында жарык жүздүү болуп жүрө бериң. Тагама бир сүйлөп. Тагасы бир сүйлөп койсун, тагасы. Ассалам алейкум, урматтуу калбандар. Мына ушу Жаныбек, мына жээним бир жакшы ниет менен, жакшы тилек менен ниет кылган экен. Ушу балама бир неберелүү болсом экен, неме кылсам экен деп, ушул Кыял балалуу болуп калса экен деп, жакшы ниет менен, жакшы тилек менен жакшынакай улактарды уюштуруп, жакшы немени берип атат. Ушу көпчүлүктү чакырып атат. Бул Оштон келди, биягы Базар Коргон, биягы ар ушу немелерден келишти. Баарына рахмат, келгендерине Алла ыраазы болсун. Ушул Кыялдын ден соолугу чың болуп, өмүрү узун болсун. Ушул дагы тилеген максаттарына жетип, ушул уулдуу болуп, кыздуу болуп, уул үйлөн, кыз чыгар, небере чебере жетилеп, Жаныбек таята, таята, чоң ата болуп, ушундай жакшы тилектерине Аллахым кабыл кылсын, Алла ыраазы болсун. Мындан кийин, кудай кааласа, той берсин, тойдон той берсин, ар каалаган ушундай бир жакшынакай немелер, мындай сүйүнүчтүү баягы немелерди айта алышка да мен неме кылбай калдым. Сөздөп кет, сөздөп. Жакшы, ооба. Жакшынакай немеге жете берип, тойлор көп боло берсин деп, жакшы болсун. Аллаху акбар. Эки ооз, эки ооз, а? Эми мындай да. Болду, болду, сүйлөй бериң. Мен карап турам. Мына Жаныбек мына бүгүн улак берип атат. Себеби дегенде, жайында эч ким улак берген эмес. Мында аш той берген эмес. Мына бу тойду берип атат. Балам деп берип атат. Бала деген кымбат нерсе. Ушу бала бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, Кыялдын эч качан жамандык көрбөсүн. Амин. Мына элди ыраазы кылып, бу журтту ыраазы кылып, каяктан келбеди? Өзбекстандан келди. Мына бу Ош областынан келди, мына Жалал Абад областынан келди. Мен ушуга сүйүнөм да. Бул сорунду ham сайып атат, башканы ham сайып атат. Эми Алла колдосун, ушу Жаныбекти, баласы Кыялды, бала чакасы менен тынч болуп, ойноп күлүп, ушу бала чакал болсун. Мен Амин, Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин, а? Эки ооз калат. Жаныбек абыз мына бүгүн көптөн бери ниет кылып жүрүп, мына бүгүн уулуна Кыялга улак берип атат. Элдин башын бириктирип, Алла Таалам ушу Жаныбек акеге ден соолук берсин, алтын баш аман болсун, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрсүн. Өзү эл адамы. Алла Таалам колдоп, ниет кылып ушу улак берип атат. Эндиги жылы ушул күндө, кудай кааласа, баласы уулдуу болуп, ошо уул тойдо отурайлы. Амин, Алла. Ушундай улактарды чабайлы. Жана ден соолукта барың, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, ака. Эл адамы болуп жүрө бериң, алтын башыңыз аман болсун, ака. Элден алган батаңыз сизге түз тийсин. Улак берген сага рахмат. Аллаху акбар. Айтылган келген дубалардын баары кабыл болсун, а? Эндиги жылы, кудай кааласа, кочкордой уул берсин, а? Уул тойлордо дагы улактарды берели, насип кылса. Амин, Аллаху акбар. Кимде келди? Кимде келди? Туугандар. Секин, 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 секин. Ушу бирөөгө ашырып берем деп Жалал Абадтан келген бибишке деди. Ошо баллон, кызыл шапкача баллон алып чыгып, өңгөрүп бермекчи болду. Баса деди го нары. Ошо бир жерде өңгөрүп бере турган болду чек. Алтын деген балбан экен, алтын деген балбан. Улак кимде болсо, алтын баллон болсо, алтын, алтын, алтын деп баары келет аркасынан. Бирөө өңөрүп берди, эмне болду экен? Я мына жөөчөндөр эмне болуп жүрөт эми? Ат деп эле бирдеке болот эми. Öp. Акыры келди аттын акыры. Акыры үч баллон алып чыкты. Микрофон алып кел, микрофонго. Келбей, бияка кел, бияка кел, келбей. Келбей тур башка. Меке кел. Келбей, мына миниз бияка, келбей. Жөнчө, тийбечи. Мына балам дейм. Келбей. Келбей, аты бергин. Биякта аты жок. Аты жоктор талаша берет экен да берди. Неме? Келбек. Тур турсаң эле. Атыгалы. Ана тур тур дейчи наркман. Балтай балдар, бара. Бара. Бара, коямы? Мияр, Мике. Мике, мин. Келбек, Мике сени. Келбек. Кызык болду го буяка. Шунча адам эмнеге болду түшүнбөйм. Бара. Бара болду, сен сорунуң бар, бара кач. Чыгарып кой. Калык, чыгарып кой, чыгарып кой. Айда. Кетти. Боря деген палбан үч киши. Боря балбанбы? Кайердин балбаны? Азыр Боря, сенин сорунуң бар, азыр берет. Ооба. 2 метр. 2 метрлик Боря балбан үч киши экен. Убагында каты балбан болгон дейм. Элдер жыгылды биякта, элдер жыгылды. Келбек. Камчы кана, камчы. Балаңызды алды. Кетти го, айландырып кетти. Кайсы балбан да кетти. Биздин Келбек балбан. Алигине ажип жол кетти. Кудай кааласа аты чыгып, Бишкекте Сузактын намысын коргоп жүргөн биздин ушу энебиз. Биздин гордость ал жакта. Кел, кел. 5000 сом. Азыркы балбанга. Жакшылай болгондо, кыялдасып, ушул Аллах ушу балбандай улуулар насип кылган. Ушу той жакшы болуп атат. Балбан аттарын үргөсүн, той тынч өтсүн. Рахмат. Рахмат, рахмат. Оряга 1000 сом берчи бул оряга. Ким айландырып кетип атты? Бияка келбей калды. Эмне болду? Биякта кийинки сорун кимге ачып калды? Кийинки сорун кимге ачып калды? Ака, барсызбы, жүрөсүзбү, ака? Бир тиштабырың бир калоо тилектерге. Хай хай хай. Хай хай хай. Хай хай хай. Жамаштанган дайда жаман кылыпты. Жамаштанып топтон жаны кашайып качып чыккан болот да алат. Эгесине баш бербей. Башын кешиткен бойдон келип көкүрөгү менен гарч этип. Кой бер дейт, бул буга кой бер дейт, ал аркага кой бер дейт. Данияр балбан жатыр, Данияр балбан. Казармандан келген Мирбек Ашыров сордун. Казармандан келген Мирбек Ашыров сордун го. Кетти кайра, кимге кетти? Азыр кимге алып чыкты, түшүнүксүз болду. Аркан башталды. Аркан башталды дейт. Чылбыр башталып кетти дейт. Казармандан келген митинг ашырып 5000 сом. Туугандар, сорун көп, сорунду алып алгыла тез чаап. Түкүргөндө лай түкүрүп атабыз да, чаңды жутуп. Туугандар, жанагындай чылбыр. Кимде кетти? Кимде кетти? Кимге ачты? Жакшы өңөрдү мына. Аты ким эле балбандын? Баардыгы мага окшогон бир жактан келгендер экен, эч кимдин атын билбейм. Бер Бакыт, бер. Бакыт балла. Бакыт балла. Жөн эле чыгарбагыла жаме, жөн эле. Ушул жерден талаш өлүп кетет экен да. Бакыт балбан, сорун кут болсун. Ат ким аты? Аты Укам аты, Укам өзү. Кана, кана, кана. Болду, болду. Салат эле айтып коюңуз. Балбан, кел ука. Жака микрофон карма. Бердем градус миңдер дагы жүрөт нердем. Разборщикчи. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Улак той жакшы өтүп атат, кыял. Келечекте сен дагы палбан балдар улуу бол. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Рахмат, ушу палбандардын билегинен каруу кетпей, ойнап күлүп жүрөр, ордунан сырткары болсун. Рахмат чоң, Алла ыраазы болсун. Сорун кут болсун, а? Рахмат. Бакыт көтөр, бакыт болду атына. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Аттын үрбөсүн, аттын үрбөсүн. Ат тургуча оозун мурдуна түкүрүп өлөт жерде. Камерадагы чаң болуп калды эле тугандар. Арчы барчы тартып атам эми. Мүмкүнчүлүктүн болушунча эми. Hey, hey болуп кетти туугандар. Жатты, жатты, жатты. Жатты, кетти. Көтөргөндү кара. Ниет кылып кыялга. Биякта келип калды улак. Баары келген жерлерди кабыл болсун, а? Башкалар улуу болсун. Тойлор болсун. Рахмат, укам, рахмат. Ат кимдики? Атты айтып коюң. Өзүңүздүн көк атыңыз. Азыркы сорун жакамдыкы болду. Эме, Жаки, мына ушинтип элди топтоп бата алып атасың. Эй, укам, рахмат. Мына шу бала чыккан болсун, ойноп күлүп, эч жамандык көрбөй. Сизди көрүп атабы, бирөө? А, көрүп атат, салды. Көрүп атсаңбы, келдиби клиенттери? Дайыма жанында жүрүп, ушундай элдин кадырына жетип, сен дагы ушундай кадырына. Мына кеттик, кудай кааласа, ушу футболкасы жыртылып кеткен балбанды карай бересиңер мына. Ийме үлгүрбөй калдым. И салбай тур, салбай тур болуп калды жакта. Салбай тур, салбай тур болуп калды. Мына элүү. Салбай тур, салбай тур болуп калды да биякта туугандар азыр. Элдаш балбан качып атат экен. Ошо топко жетип барат кыскасы. Жана чоң топ эмес, бирок майда эле топ эмес бул. Жанында турат, карап калчы. Ошо кашка атына. Жыртылган футболка, ак футболка, көрүп атасыңарбы, жаныбар. Аралап аралап айланып кирип кетти. О, жаныбар мына. Мен жетпей калдым го. Малик сол, Малик сол болду тугана. Малик сол болду. Кана, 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 не болду, не болду, кана. Ким качты, ким качты? Ким качты? Ой, кол көтөр кой, бала, кол көтөр кой. Мына жаныбар ошо 250 миң каттым, жаласын көрдүм мына. Мына ошо көк шапка жүрөт. Ак футболка, көк шапка. Бери зал, бери кетши. Кетши кана. Башына калдакчап калды да бул. Башын коргоп атат. Башын бекитип атат аттардан. Жыттык футболканы карагыла, жыттык футболка мына. 250 миң кем бар болду. Алуучулар. Чала бересиңер. Сайга кетти, сайга. Сайга кетти. Сайга кетти. Кет, ачыгылы, ачыгылы. Кара пул кетти. Пул кетти, биттен жыгылды. Көк жыгылды. Кара пул кетти. Жакшы өлөндө калай жүргөн. Бирөө ачты. Ачты бирөө. Башталды дагы бияка паке келип, башталды биякта. Чат болуп. Кулашка бер, кулашка болуп кетти. Кулаш, тишкинде карма, тишкинде, тишкинде. Кулаш. Не бала болуп кетти? В общем, бирок ашыр эле талашып бир даракат болуп кетти. Ой, бияка козголуп кетти, бияка козголуп кетти. Биякта чаңда улак болду неме. Бияктагы муга тартып коелу. Жашы канча, жашы? Жаңасы. Жаңасы. Барысы кандай болуп атат? Бар. Нар баса канча эке? Жашы жаңасы, барышы жакшы болуп атат. Бою орто бой. Андай эле бийик эмес, орто бойлуу мына. Породасы өзүбүздүкүнөнбү? Аралашмабы же? Тыйынын айтың, даңелатын тыйынын. Тыйыны келип сүйлөшөбүз. Алам деген. Алам дегендерге келип сүйлөшөбүзбү? Бир бааны чеке, мындай чекелип чыгарып койбойсузбу? Ана 250. 250. Болду, бир салыңчы, аркаңыздан кирип тартайынчы кана. Чүдеңчи, бир арылаңчы. Азыр сала турган бала минсин азыр. Ана бир көрөлүчү 250 миң деп. Телефон айтып коюң биринчи. Азыр эртең мен сизди кийин таппай калам азыр топтон. 0 0 канча? 0 772 менен 28 99 26 0 772 менен. Болду, чүдең, кана аркаңыздан ушундай бастырып берейинчи. Ошо арка жыртык белги ошо. Эми улак даярдек болот, улак эми. Азыр жөн тартып алайынчы. Белин тартып алсын эми. Ана кимде келди? Кимде келди? Кимде келди? Же бирөөгө ашырып бергиче койбойт, же ашкандан кийин койбойт экен да. Только эле жумалап турат экен. Аштуу жаныбарга чыгарып да жака чабып келсин бияка. Сорун 10 миң. Кимсин паланча балбан болуп келсин берге. Диришке алып келип микрофонго 10 миң сом. Аз алып келгениң 10 миң сом болуп кетти туугандар. Микрофонго алып келгениң 10 миң сом болуп кетти. 10 миң сом. Биякта машина келди атына. Биякта топ келди атына. Кымбат 2 болуп экен. Бу жерде качып тургула. Денис. 10 000 сомго ким иштеди ошондо? Кымбат, кымбат. Кымбат болгон иштедиби? Карамарттан кымбат болгон. 10 000 сомго иштеди. Атсалбай турсаң, эй! Атсалбай турбачы! Жөн турсаңар, эй, аксакалдар мен, эй! Кымбат экен. Кымбат. Кымбат. Кымбат де, мен минип алатым. Кымбат. Пай, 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 пай. Эмне бала улак болуп атат? Эмне бала улак болуп атат? Бу жерде бир порядок. Эй, Жыргал ака. Акыры жерге түшкөн окшойт. Жерге түшкөн окшойт акыры. Hayda. Ya. Анарбайга ашырып 5000 аласың. Жалал-Абад деген алгача ютубта. 10 000ге ким чыгат барып топ болуп ошол. Sorun жок, чаба бергиле. Сорун жок, ойногула бир пас. Кымбат ака, ассалому алейкум. Экөөңөр окшойсуңар десе. Сен акалуу келсиңер бек ошондо? Ака. Эй, палвандар! Сен акалуу келсиңер бек ошондо? А? Кудашка ашырып 5000 сом. Экөөбүз калып элек айтып коюң, ака. Кудашка. Жакшы болуп атат. Баягыдан бери. Өтө жакшы болду. Жыгырып атабыз, сууга деле агып атабыз. Насип экен. Ошондой. Улак деле бүтүп калдык, сүйтөтүн уланып кеттим жырам жерден. Ооба. Жакшы. Насип. Арген көтөрүп калды. Өзүм албадым, Арген көтөрүп калды, ошо салып берди. Баягы. Какенес айтыш керек го. Ошондой, ошондой. Ооба. Сизге окшоп айткан адамчы 100дөн бирөө. Какенес. Ошо 100дөн бириси ошо адам болот мына. Болду. Алла ыраазы болсун. Жакшы өттү. Кыялга рахмат. Кыргыз элиме салам. Хоп, ат жагыл жеңил болуп жүрөңүз. Бул кимдин аты менен чыгардыңыз ошондо? Өзүңүздүн атыңыз менен, а? Бери бир буруп коюң. Акамдар былтыр жанагы ташииттер улак бергенде дадыл ат салганын көрдүм эле бирама. Соң топту жарып. Ошо ат сатылып кеттиби? Өтө жоон ат жүрүп минип жүрдүңүз эле? Ооба. Бирөөсү жана карап өлүп калды. Майли, майли эми. Аты бардын аты өлөт дейт. Аты жоктун эмнеси өлөт дейт мына. Ошондой. Тынч болгула, ака. Менин шакаларым көрөм, ушу чоң улактарда, майда-чүйдө улактарга эми келбейт бу акалар. Только чоң улактарга. Тынч болгула, акалар. Элдерди көргөзүп, Россияда жүргөн урук тууган кыргыздарга ушу алиги тууган урук акелерин улактан көрүп сүйүнүп калышат да. Ооба, рахмат, ака, тынч болгула. Оорубай сыркабай ушинтип чапкандай эле болуп калышат аякта. Ооба. Ушул жерде болгондой болду. Шуну ары өтүп, бери өтүп бир тартканга өтө кыйын болуп калды туугандар. Себеби бир жерде топ күчтүү болбой атат. Нары чубалашып, бери чубалашып, бери келе болду деп коем. Эми мүмкүнчүлүктүн баарында болушунча тарта беребиз туугандар. Мүмкүнчүлүктүн болушунча эми. Бир эки аттын келелерин тартышым керек, алар да тарта албай калдым. Себеби топ тартып болбой атат. Топ тартып болгон жерде чаң болуп кетет. Атты таанып болбой турган болуп кетет, көрүп болбой турган болуп. Башталды дагы, ачы кузу, ачы кузу, ачы кузу. Барлала болду деп коем. Ашырганга болбойт, бирөө ашырганга. Бир адам ашырып, экинчисине алып чабып кеткенге мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Ажылдап эле, ужулдап, талашып эле. Жерге ат салып кирип кетти го, элдер той эле. Улак жерге чыкса эле башталып кетти бияка талаш. Түшпөдү улак. Мына чаңдан тартып маза кылбайт андан. Чаңдан жемал берип тамактарым эле болбой калды. Түкүргөндө ылай түкүрүп калдым уже. Тарт, арзыга тарт болду. Тазы балонго тарт болду. Байлап сайлап бирдеке эле болуп кетти дейт нары. Бияка алып келе берсин эми, кайсы баланы алып келсе ошону тартабыз эми. Аркасынан кууганда чаң эле тартып жүрөм. Бери кара, бери кара. Кара дарыянын кулуну да, баягы балбан. Ушу мен минип жүргөн көк атты баккан кулун да ушу. Көк атты багып карап жүргөн ушу жаш балбан. Атың ким эле? Бекназар. Бекназар, Кара дарыянын жаш кулуну мына. Буйруса Кара дарыянын атынан улак чабат балбан. Ошо өңгөргөн акам өз алып кетти, дагы деле бериле экен. Жерге читап тур апарып. Жерге читады мына. Бизге окшоп кала болсун. Ошол жерге барып таштады азыр. Ат салбай тур тургула туугандар, Тарас кана, Тарас. Мына. Тарас бар. Мен ак жүзсөң, мен бар. Чыгара бергиле. Аларбайдын үстүнө мен. Балдар, качып тургулачы. Анан сизге ака туруп туруң азыр. Ооба. Аларбай. Мен ошол. Салып берип койгулачы мына. Туугандар, салып берип була чаап алсындар. Бердиби, бердиби? Жаке. Кудажы, кел бияка. Бак балбан да келди, бак балбан да азыр. Бияка, бияка. Мына мыяка, ат салбай туруп тургула, туугандар, Ömer koy, Ömer koy, Ömer koy. Hepsi. Balvan алып келди. Бак балбан, кел. Бакыт. Ажы, кел. Нарактан кайра эле келип калды. Койгулачы бул жерден калганын. Ким эле сатар беле ким? Кана кимде чыкты? Элдос балбан да чыкты, Элдос ака. Микрофон алшы. Анарбай. Келетау Анарбай. Анарбай экен. Шарт калат эле айтып бериң, Элдос ака. Ушул жерде мына. Шу. Я шу. Кыялым ушундай шоқ балдардай улуу балалы болсун. Айтканыңыз келсин. Чыдай. Мына ат жалындау торпок менен калат эле айтып. Ана Анарбай мына. Түзүрөөк турчу дейт мына. Элдос бер Анарбай ака, бер. Анарбай тишкинде алсаң Элдос. Я Болот алып келчи бияка, Элдос келчи бияка. Кач. Я кана Анарбай кана. Ошо берет, ошо берет. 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 Анарбайга бермейинче жок. Анарбайга бермейинче сорун жок болду. Черга жеттик. Черга түгүнгө. Черга түгүнгө кара. Черга түгүнгө кара. Түгүнгө тура. Ат жылдырба черга. Мына. Шерғаз балуан кара, Шерғаз балуан накам болду. Ана бу. Ошонча топтун ичинде эң кийин бир. Ана Акмандын балуаны берсе, алтынчы Акмандын балуаны. Эй жаныбар, эй жаныбар. Эй чудай я мына жаныбар мына. Мына ат. Мына ат биякта, мына ат. Аксакал айтат болуң, эй аксакал. Улак өлүп кетсең ден соолук болсо. Улак табылат. Бүгүн болсо эртең. Тирелип калды го биякта. Эй, микрофон алып кел. Нерве түшүп калды. Ооздун баарына, көздүн баарына топурак кирип, мәз болуп атат. Аттарды сөгүп, энесин окутуп. Ачылсаң 5 000 алып, мен айтсам. Болду, эңкейген. Микрофон алып келесиңер. Анарбайга. Так болду. Александр салапты. Ат жанаран чарчап калды күн ысыкта. Кара Анарбайга ашырып, 5 000 сом. В общем, Микрофонго алып кел, микрофонго. Кара чолоктон Анарбайга ашырып 5000 сом аласың, эй. Öf, yok. Каякта, каяка кетти? Кокондун балбаны каяка кетти? Тынч бекен? Батыр аба. Оу. Эки болса карсы. Аха. Кандай? Эми улак боюнча бир. Улак боюнча Жаныбектин тагалары эле мына Кара лесхозунан. Ушул жерде мына бүгүн жакшылап буга эл суу менен жерге кирет, бата менен элге кирет деп, элде баталайды ушу неберели болайын деп жакшы ниет менен улак берип атыптыр. Ушу улагы тынч өтүп кетсин. Ниет тилеген максаттарына жетсин. Рахмат, а. Качан өтөйүн? Суроо жооп өтө берейин, а? Ооба. 5-5ке Жалал-Абадтын атын коргогон балбан мына. Ооба. Са сөзгө жогорурак экен, майли. Бияка козголуп калды, бизге козголуп калды. Хау, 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 хау. Кала, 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 кала. Кала, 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 кала. Кала, кала, кала. Кимде кетти, кимде кетти? Кимде кетти? Микрофон өчүдө. Микрофон өчүдө. Микрофон өчүдө. Öf. Дагы бир жолу өп. Ким алып келди? Ким алып келди? Ким алып келди? Кимге, кимде, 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 кимде? Чырмашага, койма, дагы келдиңиз ака, Чырмашага. Чырмашага. Туратка бер, туратка. Туратка бер, туратка. Туратка бер, туратка. Жаныбар ачыды. Улак түштү. Улак түштү. Билейин чубар көтөргүлө. Атың жегенин атыңы салгыла. Кана. Улак түштү жаныбар. Сүдек, сүдек, сүдек. Башка жерде, башка жерде, бирөө башка жерде. Ой, этат кыгыла, бир-бирине этат кыгыла. Орун табылат, ден соолук кабылбай. Ай, жаныбар. Мурат кашырасың аласың, башкаңа жок. Мурат, Мурат аке кашырасыңар аласыңар. Эй, балбандар. Самдагыла. Эй, балбандар. Кимде кетти, кимде кетти, кимге башты экен, а? Кашырасың аласың. Мурат балбанга ашырасыңар аласыңар, эй, балбандар. Телефон. Эмне качып болбосу ке? Ке, Малике. Микрофонго алып кел, микрофонго, микрофонго алып кел, 2000 заман. Өзбекстандын колдон көмөрө турган болдук азыр мына, ашырып. Малик. Олар тартсаң айтсаң. Марат, Марат. Марат балбан. Тур тургула, туугандар, тур тургула. Тур тургула. Мына Өзбекстандан келген балбанга ашырып 2000 сом. Ашып. Açırsan he. Malik. Malik. Ver, ver, ver. Sağlay turgula, жайылкалар. Кымбат, Марат, бер кой, Марат. Марат, ма, мыйман экен. Ма, мыйман экен. Бер чыкам, Марат, мына машина турган адам бар экен да. Атты берди, атты берди мына. Кокондан келиптир, туруп экен. Айда! Айда! Кандай сабыр балбан кетти мына. Эй, коппой, коппой, коппой! Эй, коппой! Мейманга коппой, эй, коппой мейманды. Эй, мейманды коппой. Эй, мейманды коппой, Аке, аке, карап коюң, карап коюң, мейманды карап коюң, аке, жетелеп коюң. Жетелеп, камчылап коюң, камчылап, камчылап. Эй, жетелеп карап коюң мейманды. Айда, Ибрагим, айда! Эй, камчылап, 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 камчылап кой. Эй, эй, койгула, эй. Эй, мейманды кой берип койгула, эй. Эй, карабыл балыктар, кой бергиле мейманды. Болду, эки бутун такымга качырып алды мына. Чаң да көрүнбөй калды. Кетти, кетти, кетти. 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 Тур. Буу алды, буу алды. Дагы буу алды. Мейманды коюп койсо болот эле. Ушу мейман болчу ушу. Акыркы сорунга кое берип койсо болот эле. Эй, мейманды кое берип койгула, эй! Эй, калайык кыл! Эй, коюп койгула мейманга! Эй! Сыйра, эй! Эй, бир айландырып таштап берет, эй, койгула! Мейманды кой! Ашырбей! Кой! Эй! Эй, Үсен! Эй, жеңге! Коюп коюшпады да. Өзбекстандык балбан бир да күндө улак чаппайт эле. Айда жылдап өмүрүнө бир чыкты эле бияка. Берелек, берелек бирок, дагы эле берелек. Бул бала макен бала экен. Эй, бербей! Ат чыгылды да. Ат чыгылды эми. Эки ат чыгылды. Эй, адам бар экен, эй. Эй, балбан чык, чыгып кет, эй, чыгып кет, чаңды атыңды таппайсың, чыгып кет. Аты жыгылып калды, бербей атты эле. Аты жыгылды да. Ондан келсе жыга албаса уят болсун. Эшеге көрмөй калды туугандар. Акам тайгачтадыр, акам. Жалал-Абад областынан эң кыйындар бизден чыккан. Тайды берден, койду бер деген окшойт. Акам, Мусага кара чыккан. Эч ким неме кылбаган. Чыр чыгарбаган. Эй, мына ашырган Абдыкалык мына кой кетти. Абдыкалык аке кой коштады азыркы сорунда. Бир кой болду мына, чоң кой, козу эмес, чоң кой болду. Кочкор. Кочкор болду мына. Э, жакшылыктардын уюткусу болсун ака ушу кочкор. Тойлорго, тойлорго иштедим кийин. Эй, палвандар, эми бир жарым саат чабам десеңер чапкыла, болбосо бата кылабыз. Сорун түгөнүп тур. Сорун. Анан бул жерде бир Өзбекстандан келген бир конок бар экен. Ушу балага бир улак ашырып берип коелу. Өзбекстандан келген конок бар экен. Эй, микрофонго алып келчи улакты, микрофонго. Болду, эке, болду. Өзбекстандын Кокондон келген. Кондук болсо ким эле? Мунунчу. Аты ким эле? Ибрагим аты. Ким? Ибрагим. Ибрагим балбан Жок, мунун туу кыргыз экен, болбосо тоонун машина келиш кыйын бияка. Ушуга бир улак ашырып берип керек, мейман келди. Ибрагим. Микрофонго алып кел, микрофонго. 2000 сомдон. Азыр 2000 сомго келет, кудай кааласа. Я, мына жерди бошотуп койгула. Мага жолдук болду, мага. Улак чыгасам дагы. 2000 сом жолдук болду. Мындай тартып кой. Ооба. 2000 сом жолдук. Атка гана, атын эгеси гана ат баккан. Рахмат. Анан кийин табылам. Микрофонго алып келип, Өзбек Болду, болду. Биякта кетти, кызып кетти. Бир айландырып келди, бир балбан бир айландырып келди. Интервью алып өтүп кетти. Тай бар эле дейт. Тай өттүбү? Токтодубу? Сергейге болду. Болду, болду. Балалар мына зор улак болуп атат. Дагы бешбештерди өнүкүп, Кыргызстанга Жалал-Абадка салам тийебиз. Атасын урматтаган, сыйлаган алдыңкы жаштардан. Улагы да таза болуп атат. Молодец. Өзү таза жигит. Азыркы байге шакам айландырып келип. Торун куту болсун, ака. Кимдин атынан иштедиңиз? Ат кимдин атынан иштедиңиз? Өзүң. Өзүңүз. Болду. Бизде каралма туугандар, башка жактан келген меймандар, бизде каралмадан өтө күчтүү палвандар чыккан. Аюу, Пышак, андан Мелис ака чыкты. Силер унчукпай улак чапкыла. Азыр кимде кетти? Кимде кетти азыр? Келгенде чапкыла. Мен мыяка болгондар. Мына көп ат дамалдырып турдум эле. Чаңдан тамактарым болбой калды уже. Окуш болбой калдым. Ичинен напас растайын деп аттым эле. Малик балбан койго чыдап келди. Малик балбан бир койго чыдап келди. Тор ат менен. Мен микрофончумун. Мен микрофончумун. Бергиле дагы, давай, тез анда. Кийин берип коет эми, кийин берип коет, азыр байлайт да муну. Кел, Малик балбан, дагы бир сүйлөп койчу. Ассаламу алейкум, шери келген коноктор. Ушу Кыял досубуз той берип аткан экен. Тойуна куш келипсиңер. Тойлор той болсун. Ушундай тойлор Кыргызда көп болсун. Кыргызда байлар көп болсун. Ушундай тойлор көп болот, байлар көп болсун. Аллах. Чапканга да палвандар болсун, да, көбүрөөк. Чылбыр, аркан, тек деп. Шермамат. Анда улак бүттү азыр. Дамды алып отурабыз. Кичине напас растайланан секейин. Машиналар да кетип калсын мынтип чаңга тоткон машиналар. Анан шашпай жолго чыгабыз. Ушул жерде ушу аксакалдар отурган экен ушу. Ушу 5 күндүк жашоо, ушу жашап көрүп сүйлөшкөнүбүз калат. Эртең бизге дагы кыргыз уйтуги бийлеп аткан болот адамдар. Көзү жумуп ачкыча. Ушу сүйлөшүп жакшы сөздөрдү, акыл насааттарды укканыбыз калат. Эгер бекер отурган болсоңор, ушу акыл насааттарды угуп койсоңор, 5 күндүк жашоо пайдасы тийип калышы мүмкүн, э? Алар бир өзүңөр тааныштырып койгулачы. Улактагы күйөрмандар бар ушу. Мен Жөнгөйдөн болом. Сиз Жөнгөйдөн болосуз, а, ооба. Катты сүйлөйсүз, а? Улак берип аптыр, Жаныбек ушунун улагына келдик. Улагы жакшы болду. Жакшы сайып берди, эл ыраазы болду, эл патазын берди, патазы ишке ашсын, баласы уул болуп кетсин. Болсун, бала чакал болсун, өнүгүп өссүн, уулду болсун кочкордон. Алла айтканыңыз келсин, ооба. Оорубаң, сыркабаң. Бала чакаңыздын үйдүн төрдүн көркү болуп, дубаңызды берип жүрө бериңиз. Ооба, сиз? Мен Жалал Абадтан болом. Ушу баланын улагына келдик. Мына эки кудам да келишкен экен Бүргөндүдөн. Тамаша алып кетти. Мына улак жакшы өттү, тынч өттү. Сорунда аябай жакшы сайды, жипке салбады, байлабады. Ушундай кылып чапса болот экен го. Ооба. Ынтымак болуп жакшы чабышты. Ушуларга рахмат. Бала эми эмне тилесе тилегине жетсин. Эмдиги ушул малды уулду болсун. Айтканыңыз келсин. Мына ушу Бүргөндүдөн келген кудалар экен мына. Мына 1000 жылдык кудалар болсун деп мына дуба кылат тойлордо. Ооба, бир сиз сүйлөңүзчү мына. Эми ушу баланы биз деле ошол жактан той экен деп келип калдык. Ушу бала эмне тилесе максаттарына жетсин. Амин. Узак болсун, тилектер ишке ашсын. Амин. Ушу эл берген паталар кабыл болсун. Амин. Аллаху акбар. Мына таксыр менен өткөндө сереге чыктык, а? Маза кылып келдик. Жакшы өттү. Кудалар чакырды эле келдик. Тамаша жакшы болду. Ушу ушунча адамды чогултуп, ушу балага да өмүр сынала береке берсин. Амин. Аллаху акбар. Бактылуу болсун. Алар бу баягы жаштарга эки ооз акыл насааттан айтпайсызбы бир алиги? Пышкан жеринен үзбөйсүзбү? Мына чабандестер, балбандар ушундай чылбыр кээги жок чабышса болот экен го, ушундай чабышса болот. Кээк чылбыр болсо болбойт, ал оюн эмес. Ошондой. Ушундай чапкыла балдар. Жакшы чапкыла, ынтымак болгула. Ооба. Бу жаштыктагы бир эсте кала турган нерседен бир айтпайсызбы, бир барбы? Ырдайынбы? Жок, бир жаштыктагы бир болгон окуялардан бир үзүң. Болгон окуябы жаштыкта, эй. Мен койчу болдум 14 жыл союз маалында. Жакшы эле койду бактык. Премиясына алдык 80 сом пул үчүн иштейт элек биз анан. Азыркыдай 5000, 6000 эмес. Ошентип 8 баланы чоңойттук. 6 кыз, 2 уулум бар. Азыркы учурда. Аллага шүгүр, ушул. Только быйыл кемпирим өтүп кетти, ушага кыйынчылык болду. Шу бекер болуп тур, ама, шу бекер болуп тур, ама. 5 жыл берсин кемпирден. Ооба. Кудайым өзү бейишиндөлөрүнөн жай берип, жай берген болсун, а? Рахмат, рахмат, рахмат сөзүңөргө. Аба, бир жаштан бир шиңил үзүң бир. Жаштыктар эми жашта биз деле ушуларга окшоп чаңга менен улак чапканбыз. Тытышып, буягы ушу Бүргөндү, буягы Өзбекстан, Ташкенттен бери улак чаптык. Аты жөнүңүз ким эле сиздин? Атым Дади. Маликтин атасы болом. Малик болгон атасы досумун, а? Жакшы, жакшы. Малик экөөбүз доспуз. Балдарды, катындарды алып бердим. Жалаң палбанын кызын алып бердим. Тааныш билиш. Көтүнөн үзүлүп калбасын деп. Баары палбан болуп кете берсин, э? Кочон палбанын кызын алып бердим. Калдар палбанын кызын алып бердим. Дененбай палбанын кызын алып бердим. Баарын палбанын кыздарын алып. Арка үзүлүп калбасын деп. Ниет кылып алып бердим. Мына небере, чебере, кубура шубураң баары палбан болсун деген. 21 неберем бар. Кудай кааласа, мына ниетке жетип, мына уул неберелерим чабам деп ынтылып турат, кой берем деп. Ава, бу мен сизди көрбөгөн экенмин, бирок мен сизди укканмын. Мен башка бир аксакалдардан сизди укканмын. Сиз күчтүү палбан болгон экенсиз. Нокенттерди уккансың. Ооба, сиз жаштыгыңызда күчтүү палбан болгон экенсиз. Нокендин баарын кырып таштап алчумун баарын. Кызылдан. Бир айтың, бир күчтүү бир улактан кызыгынан бир айтың. Сизде гап көп, мен билем. Чоң тамаша болду. Бардык анда Самидин жинди бар. Кутулар бар. Баарыбыз ат күчтүү. Көтөртпөй 2 күн ат салды. 2 күн улак болду. 2 күн улак болду, ат салды. Бизге эми ашырбайт, өздөргө эми ашырбайт. Акыры коюп берди каналдын ичине, ылайдын ичинде. Көтөрүп салдым, торуп салганда Самидин үстүмөн нарагаман алып кайратат. Самидин кой десем болбоду, ичкир кашаттан алып толпонун үстүнө таштадым Самидинди. Таштап атты айдап ийдим. Айдап ат үзүлгөндөн ырыт ийдим. Ылай эми сагыз айга түшүп алып чабылып. Ылай болуп жатып калды. Эртеси улак Турат деген палбан бар эле Чаңгетте. Экөөбүз элек. Туратты айтып, эңкейбей жерге дедим. Көрүп атасың булардын пейилин. Деп эңкейбей ушу чаап, 2 күндөгү соорунун бардыгын таштап алдык, эч нерсе койбой. Ушу Мажит деген көр бар. Мажит көргө тизгиндеп, жыккыл энеңди сискейди, салгыла деп Турат маңдайдан атса. Аксакалдарым сөктү келип, эй деди. Колу менен чаап атат деди. Эмнеге чыгасыңар деди. Кой бер деди. Бут таштап дедим, айдаган менен кетип калдым. Мажитте земет эменеңизге көргүй, калкый десең, ошондой кыйык бар. Тынч болгула, бала. Тынч болгула. Тынч болгула, силер тынч болсоңор болду. Болду, балалар, тынч болду. Мына машина келип калды. Машина дагы келип калды, абалар да кетти. Болуп, эс аламан жетип алгыла. Болду, чайканага жүр дедим. Абалар менен бир чай ичет азыр жолдо. О, шайга түшүп, бети колду жууп, маймыл болуп кеттик эми, чаң болуп. Кичине маймыл башараны оңдоп алып жолго чыгабыз эми. Ага, аттын белин бошотот эми, ат сийип кичине дем алсын эми. Мо сорун алып коюң, аттын сорунун. Кое бербейсиң. Коюң, бай 2000 сом сорун алдым мен, жарым сиздики. Рахмат, майда. Тең 50-50 ары. Тынч болуң, майли. Аттын акысы ака, жүгүргөн акысы. Жем алып бересиз. Болуптур. Эми ушундай жаратылыштын койнунан секин минге койдук эми, туугандар. Тынч болгулай. Ушундай тойлорду кылгылак, туугандар. Тойлорго деп иштеп жүрөбүз. 5-10 сом тапсак бир үйдүн бир жерин оңдошко аракет кылабыз. Майли ака, тынч болуң, а. Мал койду жакшы элге жеткизип бериң ака. Ушу тойлорду кылгыла, туугандар, силер дагы ушу көрүп отургандар жакшы дуба кылып койгула. Мына ушу адамдар уулду болойлу, неберели болойлу деп ушу элге бүгүн аш берип улак чыгарып мына. Силерге дагы насип кылсын, туугандар, ушундай жакшылык аштарды берип, тойлорду кылуу. Элге ушу айылда барып аш кылып беребиз. Каяктарда башка журтта кам болсок дагы барып өлсөк элибизге алып келип көмөт, туугандар. Өлсөк ушу колу кошуна айылдагылар көмөт. Эл менен адамбыз. Тынч жолго бар болгула. Салам алейкум барыңарга, туугандар. Иштериңерге ийгилик, тапканыңарга береке. Ана ушу досум Кыялбек бүгүн мына элге улак бериптир да бир. Элге бир ыраазычылык болсо, бир каалоо тилек болсо айтып кой, досум. Ассалам алейкум. Кыргыз элим, ушу көптөн бери улуу болбой жүрдүк эле, ошого элден бата алалы деп бүгүн улак өткөздүк. Улагыбыз тынч өттү. Рахмат ушунча элге бизге сыйлап улак чыгарып өткенине. Рахмат. Рахмат досум, а. Кудайым эмдиги жылы Кудай кааласа кочкордой уул берсин, а. Кудай кааласа баланы жетелеп жумаларга, улактарга барып жүр, тойлорго барып жүр. Ушу досу улакты алып тур, а. Кудай кааласа эмдиги жылы улак, а. Ассалам алейкум. Бүгүн ушу келип Кыялбектин улагына дос болуп отурабыз. Ар дайым жакшылыктар болсун, Кыял досум, үй бүлөмдө келген коноктор баарын үйүнө тынч жетип алышын тилейм. Кыргызстаныбызда тынччылык болсун. Тынччылык болсо ушундай жакшылыктар болот. Заманыбыз тынч болсун. Ушу. Уулуң болсун, чемпион болсун. Амин. Кызың ушу ыймандуу кыздардан болсун. Дайым жакшылыктарда ойноп күлүп катташалы. Чыныгы достордон бололу. Амин, Аллаху акбар, а? Айтканыңар келсин, а? Кылган ихсандар кабыл болсун. Тынч болгула, бол. Болуптур, тынч болгула. Ушундай, туугандар, улак бүттү. Ушу менен көргөнүңөргө, кетирген убактыңарга ыраазы болгула. Баскан лайкыңарга. Атты ушу карап баккан акама берейин. Акам Кара Дарыянын полбону ака мына. Акам экөөбүздүн породабыз окшош да мына. Жаныбекеме рахматы. Кочкордой уулдар болсун, а. Айтканыңыз келсин. Кудай кааласа. Быйылдан кийин жакшы улактардан берсин, Кудай кааласа. Көк атты бакканыңызга рахмат. Ушу койго минесизби, малга минесизби, эмне кылсаңыз ham отун берип, суусун берип атканыңызга рахмат. Мында көк ат кызмат кылды силерге, туугандар. Аттан түшөйүн эми. Ушу акыркы келе болду, туугандар. Акыркы келе болду, буякта бата берип, анан кеткиле деп сүйлөп калды чода. Ушу акыркы келени бир тартып калайын. Эй, кимде, палвандар, кимде кетти? Марат палван мараган тарта албаган мына мен. Атты мара кылды эле. Ой, кетти дагы, сайга кетти, сайга. Сайга кетти. Эй, кимге кашып атат, кимге кашып атат? Тарт, тарт. Эй, тарт, жаныбар. Эртең эмне болсун, бүгүн жумаш экен. Тарт, артыңарга киде. Эркесине коюп. Тарт, суу ичип кетти ушундай. Тамактарым жабышып кетти. Эй, тарт! Тарт, жумаш акеге. Ким болсо тарт, жерде калбаса болду. Мында чоң таш бар экен, мында чоң таш бар экен, ачык болсо болду. Айтып аттым эле, аттар мүдүрүлүп атат, а. Кетти, кетти, кетти. Кетти, кетти, нары кетти. Жерде шопур жок, машина жүрөт, ат жүрөт дегеним. Эй, эмнеде камчыны ким алды? Кет, кет, топ тартып коюн, туугандар. Акыркы топту. Ушу палван аты экен да. Бак палван аты экен ал. Эй, ким качты? А, жаным. Мына туугандар, мына Кыргызстан, туугандар, мына природа, мына суу Кудайым берген. Мына биз улак чаап жүрөбүз, токчулук жакшы жашоонун мүмкүнчүлүгүнө мына. Ушинтип тойлор боло берсин бизде. Улактар өтө берсин ушинтип. Урушсак, талашсак дагы, бала болсок дагы. А, жаныбар. Кетти. Туруп туруп жер. Шайда токто, турат, токто, токто. Туугандар. Улак бүттү, улак бүттү. Шама, неме? Чыңгыз. Улак туугандар, эми келгиле бир бата берип коелу. Тур, тур. Көк ат жар адам, а? 130 миң дадыр жар адам, э? 200 миң үстүндө болду ама. 500. Туугандар. 500 бар, 200 үстүндө бар. Жаныбек акам ушу кыял укама бата алып берейин деп ушунча дасторконун жайды, мына сорундарын сайып улак берип атат. Улагы Кудай кааласа жакшы өттү. Амин. Улак Кудай кааласа жакшы өттү, балбандар. Улак жакшы өттү. Келгендерге чоң рахмат. Эми эсен аман үйүңөргө жетип алгыла. Азыр мына жерде биздин аксакалдар бата берет. Мен батаны эң акырында берем. Мына Бакыт балбан акыркысын сүйлөп койсун, ага чейин аксакалдар келип тургула. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Кымбат Жаныбек ака. Кыял деген. Кыял. Сен дагы Алла балдарын насип кылсын сага. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Ушундай Кыргызстаныбызда ушундай тойлор көбөйө берсин. Элибиз тынч болсун, орус сыйкалдан алыс болсун. Амин. Баардыгына хидаят берсин Алла. Амин, Аллаху акбар. Айтканы келсин үч палвандын. Туугандар, кең Эмин ака. Биздин аксакал, биздин уруунун, ошо сары уруунун аксакалы ушу Эмин акабыз. Ана Эмин ака. Урматтуу туугандар, мына бүгүнкүдөй улак көргөн эмесмин. Мынау эл ынтымак менен жакшы чабышты. Уруш жаңжал болгон жок, кырсык болгон жок. Жакшы улак болду. Уже Жаныбек укам, Кыял балам, ушу эмне тилесе, Кудайым тилектерин берсин. Амин. Эртеңки жылы ушул убакта Жаныбек небересин жетелеп жүрсүн. Амин. Амин, Аллаху акбар. Кудай кааласа, неберели болсо, чоң улак берет. Урматтуу элим, мына ушу Жаныбек укамды сыйлап, ушунча келип, ушул жерде көңүл ачып, мааракесин чаап кеткениңерге чоң рахмат. Мына Имин акам айткандай, бүгүн эң бир сонун чаптым элейин, айында. Бир ызы чуу, бир атаң, бир этең болгон жок. Кудайым баарын жакшы чаптыңар, ушундай ынтымак болсун. Жаныбек укамдын үй бүлөсүнө, Кыял укама ушу Кудайым эмне тилесе, ошо тилегине жетсин. Кудайым ушу Кыялыма кочкордой уул берсин. Ошолорду жетелеп жүрүп Жаныбек укам карысын. О мен жалпы элибиз, журтубуз тынч болсун. Ден соолук болсун баарыңарда. Амин, Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин. А, меймандар. Жаныбек укам, сени жакшылыктар коштосун, жамандык алыс болсун. Ушунча элди топтоп, мына бириктирип улак берип атасың. Ушу тилеген максатыңа жет, жамандык болбосун, жакшылык болсун, ушу балаң уулду болсун, жаманы биздей болсун, чемпион болуп. Анан алды президент болсун, министр болсун, жакшылык болсун, элдер мына силердин тоюңар келип атат, баардыгы колдосун, жакшылык болсун, жамандык болбосун да. Аллаху акбар. Шайт. Илахи амин. Жараткан Алла барын көрүп, бири угуп турасың. Билип билбей кетирген ката кемчилигибиздин баардыгын өзүң рахматың менен кечиргин. Эй Аллахым, ушул Кыял иниме перзент бергин, салих бергин, өзүңө ибадат кылуучулардан бергин. Ушул кан жайган ар бир пендеңди, Аллахым, өзүң даргоюңда коргогун. Эмне тилек максаттары болсо, орундаткын, Аллахым. Жакшылыкты сенден, жамандык сенден эмес, Аллахым. Эмне тилек, кандай ниеттер айтылган болсо, Алла Таала баарын кабыл эт. Амин, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Урматтуу Азыр айтам, мен айтам. Урматтуу меймандар, кандай өттү, кандай болду? Келип, чаап, катышып кеткениңерге чоң рахмат. Ушу алақан көтөрүп, ушу менин уулума кишиге ниет кылып бата кылганыңардын батасы кабыл болсун. Ушу Кыял уулум да силердин катарыңарда кыргыздын жигити болуп, элдин арасында зоолосу бийик болуп, сөзү өтүмдүү болуп, тилегинен күчү кетпей, белинен жүзүнөн кайраты кетпей, силердин араңарда алымдуу балдардан болсун. Мен ушундай Кудайдан тиленем. Анан ушу эмдиги жылы, эгер Кудай кааласа, Кудайдан болуп, балам неберели болуп калсам, бул улактан дагы, Кудай кааласа, ниет кылып атам. Мындан дагы жакшы кылып туруп берем, Кудай кааласа. Амин, Аллаху акбар. Тилеген тилегине жетсин. Бир дуа кылгыла көрүп аткандар дагы, көрүп аткандарга бир дуа кылгыла. Баарыңарга чоң рахмат. Берген ашты жегенге да адам керек. Мына келип, ашын жеп, улагын чаап, батасын берип кетип атасыздар. Силерге чоң рахмат. Силерге да Алла ыраазы болсун. Ана мына улакты ушу Кыял укам менен Турат укам бүгүн дос болуптур. Ушу улакты ушу ушака берип атабыз. Ушулар дагы дайыма ушу сыйлуу, бири бириңерди баягы урматтаган, жамандык жакшылыкта тиге турган бир элге бир үлгү боло турган достордон болгула. Амин. Амин, Аллах. Аман эсен жетип алыңыздар. Ке, палван, бери кара. Эки ооз сүйлөп кой, ке. Эки ооз калып эле Кокондон келген палван экен мына. Почта мамлекет Өзбекстандан келген палван экен. Qirg'izistonliklarimiz bilan do'stligimiz uzilmas, qirg'iz ahliga kattakon rahmat. Mana uloqlarni yaxshi cho'kib ketyapmiz. Otni oldik. Hop. Mana shu otni yangi oldik Qirg'izistondan. Ot. O'sha Qirg'izistondan olib ketdasizlar, bor chavib ko'rib. Har bir bostirib qo'ychi. Qancha bo'ldi o'sha ot, qana? 10 ming dollar bo'ldimi? 10 000 доллар плюс минустар менен болуп тур эми. Ушу ат менен азыр кандай экен ат, палбан? Ат кандай экен? Жарайбы, 10 000ге арзыйбы? Ооба, биринчи марасын салды бүгүн. Болду, кудай кааласа, мына бүгүн биринчи марасын салып кетти ушул жерде. Өзбекстанда да жакшылыктар чаба. Жакшы тойлордо мара кыл. Жакшы дуаларыңды берип жүрө бер. Тынч бол, бар бол. Амин, Аллаху акбар. Достугубуз үзүлбөсүн, а? Өзбекстанга барган улак чабайлы. Тынч бол. Öf. Ya куда? Öf. Көрмөй калды, туугандар. Öf. Я куда? Ушундай, туугандар, ушундай улак болду. Öf. Камал ака, бир каалоо тилек айтып койбойсуз дагы. Тим эле коелубу? Камал ака. Күчтүү сынчы бул дагы. Аттарды кыйын сындайт.